Эгемендик майрамыңыздар менен куттуктаймын. Эркиндикке, эгемендикке ээ болгон Кыргызстанга 33 жыл улуттун улуу күнү Ала тоо аянтында эгемендиктин эң белгиси болгон бийиктиги 100 метрлик туу желбиреди. Туунун узундугу Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдык мааракесинин алкагында 100 метр. Ал эми желектин эни Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 33 жылдыгына байланыштуу 33 метр болгон. Эгемендигибизге доо кетпесин, биз эркиндиктин жана өз алдынча өнүгүүнүн баасын баркын билели. Мындай куттуктоо сөзүн президент Садыр Жапаров билдирди. Бул жылы негизги майрамдык салтанат Бишкек шаарында белгиленүүдө. Анда эгемендикке карата 100дөн ашык ата мекендик компаниялардын товарлары жарманкеге коюлган. Мындай майрамдык салтанаттар өлкөнүн 7 дуанында уюштурулду. Алардын ичинде Ош шаарында көз карандысыздык майрамы белгиленүүдө. Анда кол өнөрчүлөрдүн түрдүү эмгектеринин жарманкеси уюштурулган. Мында Кыргыздын улуттук баалуулуктары даңкталды. Биздин мына байыртадан калган чоң энелерибиздин, эне тайнелерибиздин жасап келген, ушу кийизден жасап келген буюмдарын ушу кайрадан алып чыгып атабыз. Кыйла жыл унутта калган экен. Эми жасап өзүбүздүн кыз келиндерибизге үйрөтүп атабыз. Ушулар унутта калып кетпесин деп. Ушу кийиздерди, мындай таарларды согуп. Эгемен өлкөнүн 33 жылдыгында Кыргызстан оор күндөрдү башынан кечирди. Улумундар көз карандысыз өлкө деп жарыяланган алгачкы күндө эстешип, өлкөгө өнүгүү каалап өтүштү. Кыргызстан өзүбүз эркиндикке жетиштик. Биз абдан сүйүндүк кызым. Мына бизге 33 жыл болду. Мен абдан кубанам да. Кыргызстан өсүп өнүгүүдөбүз. Спорттон да жакшы өнүгүүлөр болуп атат. Майрамдар абдан жакшы өтүп атат. Эгемендүүлүк жаралды дегенде абдан толкундануу менен жакшы заман келди деп баарыбыз абдан сүйүнүчтө болдук. Кудай буйруса ушул жылыбыз абдан жакшы болуп атат мынакей. Эгемендүүлүккө 30 жылдан бери жакшы жашоодо жашап келатабыз. Ушул жылдан айырбасын баарыбызды. Дайым ушу желбиреп турсун туубуз, керпибиз жанып турсун, бийик болуп турсун, элибиз тынч болсун, ажообузга ушу ден соолук берсин, жакшы заман дагы, будан наркы да ушу жакшы заман боло берсин. Мындан нары дагы аман эсен болуп, ушул өзүбүздүн кыргыз элди, жалпы республиканы көтөрүп, баардык жетишкендиктерге жетишип, ийгиликтерге ээ болуп жүрүшүнү каалаймын. Элдин дагы ниети түздөлүп, оңолуп, жакшы заман болуп келатат деп түшүнөм. Ушул биздин президентибиздин өмүрүн берсин, ден соолугун берсин. Ош шаарында Казакстан, Өзбекстан, Каракалпакстан, ошондой эле Кыргызстандын 7 дуанына келген сүрөтчүлөрдүн живопись графикада тарткан сүрөт көргөзмөсү уюштурулду. Жалпы мында 200дөн ашуун эмгектер коюлган. Жерде бир 10-15 чакты жумуштар коюлган ар бир авторлордон. Бүгүн мэрия тарабынан, өкмөт тарабынан ушул жакшы маданий иш-чараларды эл менен бирге болууну, маданияттын бир элге жакындатуу жактары менен иш-чаралар жакшы уюштурулуп атат. Жанрлар өтө көп. Жаратылыш болобу, элдин тарыхы, портреттер бар, бирөө таанымал инсандардын да портреттери бар. Түрдүү нерселерди көрсө болот да, ар түрдүү чыгармаларды эл мындай таанышып чыкса болот, жакшы болот бул. 100 жылдыгыбызды белгилеп атабыз. Анан ошон үчүн чыгармачылык интеллигенцияда өздөрүнүн чыгармаларын койгон ушундай сонун чоң көргөзмө. Бул көргөзмөдө 200дөн ашык жумуш. Көбүнчө жерде живопись. Булардын арасында дагы биздин көргөзмөгө эл аралык көргөзмө болду. Мэрия тарабынан уюштурулду. Ошондон кийин башка чет өлкөдөн келген сүрөтчүлөр да катышты да. Бүгүн анан ошол сүрөтчүлөрдү биз белгилеп, аларга диплом, анан белектерибизди бермекчибиз. Ош шаарындагы эгемендүүлүк майрамы жайкы театрдын ачылыш азем менен уланды. Концерттик программалар менен коштолуп, улуттук спорт оюндары өттү. Өлкөдө эгемендүүлүктүн 33 жылдыгы менен кошо Кара Кыргыз автономдуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы белгиленип жатат. Бул күнгө карата кечээ 30 август президенттик администрациянын жаңы имараты ачылды. Ак үй ынтымак ордо деген аталыш алган. Мында сырткары бир күндө 100 объект пайдаланууга берилген. Эске салсак 1991 жылы 31 август өлкөнүн эгемендик күнү деп жарыяланган.
Алмагүлерке Байгызы, Белек Мусаев, Ош ТВ.